Так, бул мындай эме да, мага мындай, бул дүкөнчүлөргө кайрылуу да. Именно хозтовар иштешип жүргөндөр, жаңы товар келгенде ошол товарды мындай распаковка кылып, азыр распаковка кылып алып, анан кийин мындай чогултуп, жагын биягын бурап, качествосун көрүп, мындай кармалап, ар бирөөнүчү мисалы мындай кылып, буягын чогултуп, мындай ар бир шуруповерт, мисалы, ар бир моундай нерселер келгенде, ошолордун баарын мындай кармап көрүп, ошондой нерсеге мындай үлү жагат да магачы. Бүт нерседен, короче, эң кызыктуусу мага ошол да. Мындай ар бирөөнү кыйратып деле мондай балдар баары чогултат, балдар кылышат, но кармалай берген жагат да магачы. Бул кандай экен, тиги кандай экен, ар бирөөнү көрүп, мондай нерселердин баарын, мен, мисалы, өмүрүмдө иштеп көрбөгөн, көрбөгөн нерселерди, мисалы, могу нерсечи, могу нерсе эмне деген нерсе да, жалбырак үлөгүч, мындай алып алып, күйгүзүп, мындай сайгылап көрүп, ушундай нерсе кылган жагат да. Силерге деле ошондой жагабы? Бир комментарий жазгылачы. Мындай магазинде иштегендер, магазин иштеткендер, любой бир нерсе, мындай ишкерлердин же мен эле ошондой комментарий мощный кылып жазгылачы.